Ош шаарындагы акча алмаштыруучу жайды карактап, Кара Суу районунда автоунаага ок чыгарган кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалганы маалым. Учурда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына 9 адам киргизилди. Шектүүлөрдүн жашаган жерин тинтүү учурунда көп сандагы ок атуучу куралдар, анын ичинде автоматтар, снайпердик мылтыктар, пулеметтор, тапанчалар, октарлар, гранаталар табылып, тиешелүү экспертизалар дайындалды. Алпысынан бир нече ондон ашуун түрдүү куралдар, жардыргыч заттар, кылмыштуу топтор пайдалана турган атайын каражаттар, бул деген бычактар, атайын биздин кызматкерлер, күч структуралар кие турган формалардын бир нече комплектиси, бут кийиминен баштапчы, маскалар, бет каптар, ошондой эле тиги кылмыш алдында атайын кароо үчүн учура турган өздөрүнүн дрондору дагы бар экендиги аныкталып, аларды дагы кармап чыктык. Ыкчам иликтөө иш-чараларына Ички иштер министрликтин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын, Ош, Жалал Абад облустарынын жана Ош шаарынын ички иштер башкармалыктарынын жана УКМКнын кызматкерлери тартылган. Жүргүзүлгөн иштердин натыйжасында куралдуу кылмыштуу топтун мүчөлөрү аныкталып кармалган. Арасында эл аралык террористтик уюмдун бир нече мүчөлөрү, анын ичинде Сириядагы согуштук аракеттерге катышкандар жана мурда соттолгондор бар. Бүгүнкү күндө бизде кармалган адамдар 9. Алардын ичинде бир аял киши, ал аял киши ошол кармалгандардын бирөөсүнүн жубайы болуп эсептелет. Өзбекстан Республикасынын жараны, Кыргыз Республикасынын аймагына мыйзамсыз өтүп, документтерди жалган жерден жасап алгандыгы үчүн дагы жоопко тартылып отурат. Калган 8 адам ушул кылмыштуу топко тиешеси бар. Каракчылар быйылкы жылы Ошто 2 жолу куралдуу кол салуу жасап, чоң суммадагы акчаларды алуу максатын көздөшкөн. Алардын бири 25 апрелде Ош шаарынын Курманжан Датка көчөсүндөгү дал ушул акча алмаштыруучу жайда жүз берген. Анда медициналык бет кап кийген 3 белгисиз адам акча алмаштыруучу жайга кирип, 59 жаштагы кызматкердин денесине залал келтирип, андан соң курал менен коркутушуп 3 миллион 600 миң сом өлчөмүндөгү акча каражаттарын алып изин жашырышкан. Бул окуядан кийин мындагы кызматкерлер дээрлик бир жума жумушка чыгышкан эмес. Алар өз өмүрлөрүнөн кооптонуп, ишке болгон кызыгуубуз жоголду дешет. Ар кандай адам келет, акча алмаштырганы келет, иностранецтер келет, достуктан чыккандар келет, аэропорттон түз келгендер ушул жактан алмаштырат. Бардыгына карап неме кылабыз, эми биз клиент деп ойлойбуз да, эч ким билбейт адамдын ичини кандай болгонун. Акчасын алмаштырып беребиз, чек беребиз, ошентип жөнөтөбүз да. Кайсыда ошол күндөн бери бир коркунуч пайда болуп калды окшойт, Эми коркунуч болот, обязательно мага менде болгондо не кылат элем, кандай болот эле деп ойлонуш болот любой адамда. Эми биринчи очур Кудай сактасын. Башта бир жума иштебедик да. Эми азыр ушу 2-3 күндөн бери алиги немеде көрүп, жаңылыктарда көрүп, улар кармалган ана 10да очуппуз да. Эне кечеден бери эртерээк келе орайлык деп алиги Yürek satırcan bu kadar değil, ücret karmaldı. Emmi hazır 2 günden beri, 2-3 günden beri zinde özümüzge gelip Allah'a şükür yani işleşti başladık. Ular karmalgandan keyin ama orgunda adamlarga malades, rahmat. Al kılmışlardı. Bolturbo maksatında, bundan kийин bolturbo maksatında ошол акча алмаштыруу жайлардын ээлери менен андан сырткары мына жүргүнчүлөр автотранспорт ээлерин ошол жерде мына автобустун, троллейбустун эл көп жайгашкан жерлерде биздин кызматкерлер түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Каракчыларды кармоо операциялары дагы уланат. Негизги кылмыштуу топ кармалган менен аларга жардам бергендерди колго түшүрүү үчүн издөө иштери жүрмөкчү. Асия Сыдыкова, Шахрух Иминжанов, Регион телеканалы, Ош.